Түз тур. Түздөнүү. Ортого. Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, Ички иштер министринин кызматкерлери салтанаттуу мааракеге тизилди. Баяндаган генерал лейтенант Ниязбек. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Эркин тур. Эркин тур. Ардактуу генералдар, офицерлер жана кызматкерлер, ички иштер органдарынын кадырлуу ардагерлери, бүгүнкү салтанаттын урматтуу катышуучулары! Биз кайсы гана тармак болбосун, жүктөлгөн милдеттерди натыйжалуу аткаруу үчүн эң алгач иштөө шарты талапка ылайык болушу керек деген принципти тутунуп иш алып барып келебиз. Мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иштөө шарттары канчалык жакшы түзүлгөн болсо, элге кызмат көрсөтүүнүн сапаты да ошончо жогору болот. Бүгүн биз ошол элге кызмат кылуунун сапатын жогорулатууга мисал боло турган Талас облустук ички иштер башкармалыгынын жаңы, заманбап имаратынын ачылышына күбө болгону турабыз. Ошону менен бирге жүктөлгөн милдеттерди мындан ары дагы күчөтүү максатында кошумча автоунааларды, керектүү жабдууларды жана атайын каражаттарды тапшырабыз. Баарыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык менен чын дилимден куттуктаймын. Талас облустук ички иштер башкармалыгынын имараты Советтер Союзу учурунда эле курулуп, мамлекеттик башка имараттардай эле жыл сайын оңдоп түзөө иштерине каражаттар талап кылынып келген. Имарат алгач маданият үйү катары 1985-жылы салына баштап, 1987-жылы кайсы бир себептерден улам курулуш иштери токтоп калган экен. Андан бери бул имарат колдон колго, өкүнүчтүүсү, жеке менчикке өтүп кеткен жайы да бар экен. Арадан 36 жыл өткөндөн кийин Талас облустук ички иштер башкармалыгына бул имаратты өткөрүп берүү чечими кабыл алынган. Имараттын төрт дубалдан башка эч нерсеси болгон эмес. Өз мезгилиндеги мындай көйгөйлөргө карабастан, бул башкармалыкты Жоломан Шаршенбаев, Феликс Кулов, Абдыбек Суталинов, Рашид Тагаев, Алымбай Султанов сыяктуу легендарлуу генералдар жетектеп, аймактын коопсуздугуна жооп берип келишкен. Ал эми ички иштер министри Улан Омоканович өздүк курамга иштөө шарттарын түзүү менен элге кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу максатында демилге көтөрүп, демөөрчү таап, бул имараттын курулуш иштери башталган. Курулуш 2023-жылдын сентябрь айында башталып, 7 айда толугу менен мына аяктады. Күнү түнү жүргүзүлгөн иш аракеттин жыйынтыгында «Көз коркок, кол баатыр» деген элибиздин улуу сөзү ушундай талыкпаган эмгектин натыйжасында далилденип турат. Учурдан пайдаланып, имараттын курулушуна салым кошкон демөөрчүлөргө жана башка колдоо көрсөткөн тараптарга ыраазычылыгымды билдиремин. Урматтуу мекендештер, мына ушундай жетишкендиктерди ички коопсуздукту камсыздоодогу өзгөрүүгө бет алган алгылыктуу кадамдар деп айтууга болот. Калкыбыздын бейпил турмушта жашоосун, коопсуздугун камсыз кылууда кыргыз милициясында баардык шарттар түзүлүүдө. Мындай аракеттер дүйнөлүк стандартка шайкеш келген коопсуздук деңгээлине жетүүгө болгон аракеттер экени айтпаса да түшүнүктүү. Акыркы 3 жыл аралыгында өлкө аймагындагы ички иштер органдарына жардам сурап кайрылган жарандарыбыздын чакырууларына ыкчам чыгып, жерине жетип барып, коопсуздукту камсыз кылуу үчүн 400дөн ашуун автоунаа берилип, 200дөн ашуун имарат курулуп, оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Техникалык маселелерди уюштуруу үчүн заманбап талаптарга жооп берген миңдеген атайы каражаттар алынып, колдонууга берилди. Ошентип, жер жердеги ички иштер органдарынын материалдык техникалык базасы чыңдалып, кызматкерлердин толук кандуу иштөөсүнө тиешелүү шарттар түзүлүүдө. Элге кызмат кылуунун сапатын жакшыртууга багытталган иш аракеттер ушуну менен эле токтоп калбайт. Жакынкы келечекте дагы көптөгөн жакшы өзгөрүүлөргө жетишебиз деп ишенимдүү айта аламын. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, мындай кубанычтуу учур, жакшы саамалыктар быйылкы жылы 1-ноябрда бериле турган кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата жакшы жышаан болуп, элдин коопсуздугун камсыздоо үчүн ак кызмат кылып жаткан ар бир милиция кызматкерлерине өзгөчө дем кошот. Эл жерибиздин тынччылыгы үчүн, коомдук тартипти сактоо үчүн өз өмүрүн арнап, Талыкпастан эмгектенип жаткан Ички иштер министрлигинин жалпы кызматкерлерине, жетекчилерине жана ардагерлерине терең ыраазычылык билдиремин. Жаңы имаратыңыздар жайлуу болсун, ар бир кайрылган жарандын маселеси мыйзамдуу чечилген жай болсун. Жалпы милиция кызматкерлерине бекем ден соолук, күжүрмөн кызматына ийгиликтерди каалаймын. Имаратыңыздар ак жолтой болсун, өлкөбүздө тынччылык, эл журтубузда эсенчилик болсун. Имараттын абалы момундай болчу. Келип жаңы баштап аткан учур мондай талкаланган, монун үстүнөн суу аккан болчу да. Анан ушундай эле каркасы бар болчу, анан кийин каркастан анан ушундай деңгээлге жеткирип жасадык. Курулуш иштерин азыркы күндө заманбап имарат. Жакшы. Жолдош офицерлер, саламатсызбы! Талас область боюнча азыр 110 камера баардык жайларда, автобекеттерде коюлган, чоң магазиндерде коюлган. Вот основной магистральдарда, жанагы стратегический магистральдар полностью көзөмөлгө алган. Бүгүнкү күндө камералардын баарысы жанагы 50 кратный зоом менен күнү түнү 24 саат көзөмөлгө алабыз. Бул камералар кылмышкерлер Талас областына келсе, бир мүнөттүн ичинде табылат. Уже результаттар бар, 20дан ашык камера бул жерге кошулган. Вот именно могу межхоз розыскада жүргөндөр. Көчөдө жүргөндөр, базарда жүргөндөр бети илинсе болду. Андан тышкары, мына азыр бүт боди камералар алып келдик, участковый инспекторго. Сиздин тапшырма койдук. Онлайн көзөмөлдөп, ар бир кызматкерди Таластын ичинде кайсы жерде кызмат кылып атса, ушундай онлайн көзөмөл. Бул чоң жыйындар залы. Бул жерде сиздин мындайда айткан сөзүңүздү кызматкерлерге. Сетевой туалет, раздевалка үстүндө. Буяктан экинчи этажда буякта тренажерный зал. Ушул жалпы эмени деге канчага бүтүрдүңөр ушуну? 120 миллион. 120 миң. Андан ашык кеткен жок. Жакшы барыңыздар. Жакшы барыңыздар. Ат бой.